Hello everyone, welcome to another video. Саламатсыздарбы, дагы бир видеого кош келиңиздер. In this video we're looking at a quote from Shakespeare. Бул видеодо биз бир Шекспирдин бир цитатасына карайбыз, айткан бир сөзүнө карайбыз. First let's read it and then we can translate and do all the other stuff. Биринчи окуп көрөбүз, анан кийин которуп, чечмелеп көрөбүз, э? Shakespeare said, "I always feel happy. You know why? Because I don't expect anything from anyone. Expectations always hurt. Life is short. So love your life. Be happy and keep smiling. Just live for yourself, and before you speak, listen. Before you write, think. Before you spend, earn. Before you pray, forgive. Before you hurt, feel. Before you hate, love. Before you quit, try. Before you die, live." I think it's a beautiful quote. I ran across this quote just recently and I decided to share it with you. Менимче, бул цитата өтө кооз цитата. Кече жакында бир жерден көрүп калып, сиздер менен бөлүшөйүн деп чечтим. Эми которуп көрөлү. Shakespeare said. Шекспир айткан. I always feel happy. Мен дайыма бактылуу сеземин өзүмдү. Бул жерде present simple негизи айтылып атат. Дайыма болгон нерсе. I always feel happy. Мен дайыма өзүмдү бактылуу сезем. Always дайыма, feel сезүү, happy бактылуу. You know why? Билесиңби эмне үчүн? Же билесизби эмне үчүн? Бул жерде негизи бул бейформал айтылган сүйлөм экен өзү. Грамматикага таянып айтсак, "Do you know why?" деп айтышыбыз керек да. Do you know why? Эмнеге билесиңби деп. Know билүү, э, why эмне үчүн. Because I don't expect anything from anyone. Себеби мен эч кимден эч нерсе эч качан күтпөйм, э. Эч качан деген жок бул жерде, бирок эч кимден эч нерсе күтпөйм. Себеби, because себеби, I don't expect мен күтпөйм. Expect деген күтүү, бирөөнү күтүү эмес, а бир нерсе күтүү да. Мага бир нерсе кылат деп бир нерсени күтүү. I don't expect anything from anyone. Эч нерсе эч кимден. Эмнеге бул жерде anything деген? Негизи билебиз, э, anything деген бир нерсе, anyone деген бирөө. А эмнеге бул жерде эч нерсе, эч ким болуп калды? Себеби мына don't деген бизге терсти берип атат, э, терс кылып көрсөтүп атат. I don't expect мен күтпөйм. Демек, мен күтпөйм болуп атса, эч нерсе эч кимден. Expectations always hurt. Күтүүлөр, бирөөдөн бир нерсени күткөн. Expectations бул күтүүлөр. Always hurt дайыма оорутат, дайыма бир залака келтирет. Мисалы үчүн, сиз бирөөдөн дайыма бир нерсени күтсөңүз же бир жашоодон бир нерсени күтсөңүз, мына менин өмүрүм өзгөрөт, мына менин жашоом жакшырат деп эле ойлой берсеңиз, сиз өзүңүздү өзүңүз кыйнап аласыз дайыма күтө берип, э. Ошол ой айтылган экен бул жерде. Expectations always hurt. Life is short. Өмүр кыска, жашоо кыска деп да которсок болот. Өмүр кыска. So love your life. Ошондуктан, so ошондуктан өзүңүздүн жашооңузду сүйүңүз. So love your life. Be happy and keep smiling. Бактылуу болуңуз жана жылмаюуну токтотпоңуз, жылмая бериңиз. Keep smiling деген, keep деген бир нерсени уланта бер деген сөз да. Keep бул өзү кармоо, бирок keep doing something бир нерсени кыла берүү дегендей да. Just live for yourself and before you speak, listen. Just live for yourself. Жөн гана өзүң үчүн жаша. And before you speak, жана сүйлөөрдүн алдың, listen, ук. Before you write, think. Жазардан алдың, ойлон. Before you spend, earn. Бир нерсени коротордун алдың, эми бул жерде акчаны коротордун алдың, тап. Иштеп тап. Before you pray, forgive. Сыйынаардан алдың, кечир. Before you pray. Сыйынаардан алдың, кечир. Before you hurt, feel. Бирөөгө залал алып келерден алдың, сез. Before you hurt, feel. Before you hate, love. Бирөөнү жаман көрүүдөн алдың, сүй. Before you quit, try. Бир нерсени таштоодон алдың, аракет кылып көр. Before you die, live. Өлөрдөн алдың, жаша. It's a beautiful quote, and share in the comments about what you think. Бул аябай кооз цитата экен. Комментарийлерге өзүңөрдүн оюңарды жазсаңыздар болот. Жакшы туруңуздар.